жана акыркы бир суроо ошо коомдо өзгөчө айрым бир жарандар ошо коронавирус илдети жок, бул калп эле бир каяктан бир чыккан бир жөн эле бир божомол же бир жомок деп да ирет ушундай бир эмеди айтып атышат. Анан мындан сырткары ушул маска тагынуу дагы ошо кечээ күнү дагы айрым россиялык бир дарыгерлер дагы айтыптыр, маска тагуунун деле көп кажети жок депчи. Ошол боюнча сиздин дарыгер катары кеңешиңиз жана кайрылууңуз элдерге. Коронавирустун жайылып жатышынан шек санагандар далилдүү нерселерге таянып, тыянак чыгаруулары керек. Бул туурасында Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Андан модератор коронавирус жок деп жаткандарга кандай пикириңизди айтасыз деп сураган. Эми мындай скептицизм, ишенбөөчүлүк менен кароо дайыма болуп келген. Оору дүйнө жүзүн дүңгүрөтүүдө. Эл жок нерсеге эле дүрбөлөңгө түшүп жаткан жок да. Оорулар бар, каза болгондор катталууда. Өзгөчө коркунучтуу жагдайларды көрүп жатабыз. Коронавирус жок деп айта бергенге кошулбайм. Далил менен айтышса жакшы болмок. Жөн эле отуруп алып жок дей берсе жок болуп кетпейт да. Жогушту оорулар ооруканасында ошончо бейтап жатат, дарылап жатабыз. Коронавирус жок болсо биз кантип башка шылтоо менен кармай бермек элек, деди министрдин орун басары. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаал дагы эле туруп атат. Дагы эле бул коронавирустун деген көп жагдайлары да бар, улам күндө жаңы маалыматтар келип түшүп атат. Бирок ошентсе да мен бир карап келе атам, мына 1-майдан бери ушул көчөгө көбүрөөк биздин элдерибиз, жарандарыбыз тышта жүрүп атышат. Бирок көбүнесе ушу масканы кийбей, маска бет каптарды тартынбай ушу ошонусу негизи туура эмес болуп атат. Анткени баары бир сактанышыбыз керек. Коомдук жайларга баары бир барып атабыз, көпчүлүк элдер чогулуп калып атат ал жерде. Ошол жерде ичинде жанакындай башка дагы чүчкүрүп бышкырган, жөтөлгөндөрдүн баары ал жерде да жүрүп атат, мына көрүп эле атабыз. Ошон үчүн бул маскага деген көңүлдү буруш керек. Анткени мына маалымат каражаттарынан, телевидениядан көп эле маалымат алып атабыз да, баардык жерде ушу бет каптарды тагынып алып, өзүн өзү дагы карап, балдарын дагы ошол сактайын деген аракеттерди жүргүзүп атат да. Бизде болсо бүгүнкү күнү ушул ушундайга этибарга албай, башка дагы талаптарга көңүл бурбай койгон бул негизи туура эмес. Ошон үчүн мен дагы эле ойлойт элем, ушу бет каптарды тагынып ошол бир кандайдыр бир сактануу жол катары, ошо дистанцияны кармап ушундай кылганыбыз эң туура болор эле да. Ал эми жана COVID-19 илдети жок дегендерге кандай кеңеш берет элеңиз? COVID илдети жок деген эми бул скепсис дайыма бар болуп келген. Ал жерде бирок дүйнө жүзүн дүңгүрөтүп атат да бул. Жок нерсе болсо эле дүйнө жүзү баары тең эле дүңгүрөп мындай бир кандайдыр бир паника болуп же бир эме байкалган жери жок да. Анткени оорулар бар. Оорудан жанакындеп каза болуп калгандар туруп атат. Өзгөчө коркунучтуу жагдайлардын деген баарын түшүндүрүп көрүп эле атабыз да. Анан ал коронавирус жок деп эле айта бергенге мен такыр кошулбайм. Андай скепсисти мындай доказательный бир жагы менен айтса жакшы болмок. Анан жөн эле отуруп алып эле жок дей бергенден ал жок болуп кетпейт да. Коронавирус бүгүнкү күнү бар. Бүгүнкү күнү мына биздин жугуштуу оорулар ооруканасында ошончо оорулар жатат, дарылап атабыз. Анан биз кантип анан анда коронавирус жок же бир башка шылтоо менен андай болбойт да. Жооп.